Алсыз бийлик коркутуп башкарат, коркок бийлик коркутуп башкарат. Илгертен, бул султандардын убагында деле болгон, кинолорун карасаң деле. А күчтүү бийлик камап башкарбайт, ал справедливость ин көрсөтөт, ал элине ачылыш алып келет, элине жаңылык алып келет, анан эли аргасыз пир тутуп баш ийет. Ошон үчүн кыргызда мындай сөз калган: калыс хан бул кудайдын көчүрмөсү. Ал калыс ханды жамандаганга болбойт, аркасынан ушак айтканга болбойт. Эмнеге десе, кудайдын көчүрмөсү экен алчы. Аны сен жамандасаң, ал калыс да, анткени кудай кандай калыс болсо да калыс. Ошо кудайды жамандаганга окшоп, өзүңөн өзүң кырсыктап кетесиң. Аны эсен иш козгобой туруп эле өздөрү корккон адам: кой, бул жөн адам эмес деп. Көрдүңбү, энергия болсо, антип энергиялуу адам антип коркутуп мокотуп башкарбайт. Ал бир жаман атага окшоп атат: энеңди урайын, азыр оозуң кыйшайта коем деп. Бир жаман аталар болот го, антип башкарбайт да, сыпат көрсөтөт, келечекти көрсөтөт, өзүн көрсөтөт, анан эл өзүнөн өзү баш ийет.